Кыз ала качуу эч качан салт болгон эмес, бул салт эмес. Салт деген эреже, тартип. Кыз ала качуу тескерисинче салт бузууга жатат. Болгону ошол салт бузулуп калды, эреже бузулуп калды. Кыздын ата энесинен сурабай туруп, колун өз билемдикке салып, уурдап кеттик кызды дегенди моюнга алып туруп, анан алдына түшүп, жанагынтип ачуу басарга келип атпайбы. Ошентип түздөп түздөп, анан эгерде багынан болсо, куда менен пикири келишсе, анан бүттү деп уруксатын алып, анан үй бүлө курулат да. Бул салт эмес, бул салт бузуу. Салт андай каралган эмес, бул адат деп коет. Адат деген, адаттын жаманы да, жакшысы болот дегендей, ушуну түшүндүрүшүбүз керек. Анан ушул кыз ала качуу жаман, ушу кыргыздын салты жөнүндө сөз болгондо, кыз ала качууну бетке алат дагы, мына кыргыздын салты болбогон деп туруп эле анан баарын көмүп салып атпайбы. Мен айтарым дагы, салт эмес, салт болгон эмес. Илгери дагы болгон кыз ала качуу, илгери дагы буну жакшы жактырган эмес. Салт боюнча кудалашат, сүйкө салат, макулдашат, баардык нерсе болуш керек.